Green Leaf деген эмне? Англис тилинен алынганда жашыл жалбырак дегенди түшүндүрөт. Бул эко каражат чыгаруучу чоң корпорация. 1998-жылы Кытайда Сучжоу шаарында ушул корпорация негизделген. Ошол жылдан бери иштеп келе жаткан корпорация биздин Кыргызстанда 2023-жылы 13-ноябрда официалдуу түрдө ачылган. Ошондон бери Кыргызстанда магазиндер да көбөйдү, кардарларыбыз да көбөйдү. Бул Green Leaf тен сиз эмнени табасыз? Бетке кам көрүү, ден соолукка пайдалуу жана үй каражаттары, анан эң акыркысы киреше. Бул корпорацияда онлайн, оффлайн иштесеңиз дагы болот. Иштеп, саякаттарга чыгып, чоң кирешеге чыгып, статустарды жаап, зарплата алып аткан дагы адамдарыбыз дагы бар. Кененирээк маалымат алгыңыз келсе, менин профилимдеги номериме жазыңыз, лайктан басып, сөзсүз мага катталыңыз.